Биздин үчүнчү саатыбызда биз жогоруда айтып өткөндөй эле өзүнүн чыгармачылык дүйнөсүндө болуп жаткан жаңылыктар менен бөлүшөм деп келип калган кыргыз элибиздин чыгаан мыкты ырчыларынын бири Арсен бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Кош келиңиз. Саламатчылык. Маанайыңыз жакшыбы? Эң сонун. Эң сонун. Биз дагы сизди көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Азыр болсо акыркы жаңылыктарыңыз менен бөлүшөсүз деген ишеничтебиз. Келиңиз анда биздин төрүбүздү күтүңүз. Саламдашып калалы. Саламатсызбы? Кутмандарыңыз менен. Арсен мырза, кош келдиңиз. Бир күндүн ичинде сиз канча убакытты өздүк мындай өздүк кароого дейбизби, балким фитнес зал, анан тул коюңуз карасаңыз толук эле жакшы, баардыгы ордунда. Спорт залга барып атасызбы? Албетте барып атабыз. Негизи эле азыр бир жумада 6 жолу барып атам. Бир жумада 7 күн болсо ошон 6 күн барып атасыз. 6 жолу барып атабыз. Себеби жакында жай келатат. Жайга да даярданыш керек дегендей. Негизи эле баягы спорт бул аябай сонун нерсе экен. Өзүм кичинекей менен заниматься этип жүрчүмүн болчумун, бирок баягы ал кезде баягы башкача түшүнчүмүн да спорт жөнүндөчү. Азыр болсо спорт менен заниматься эткенден кийин туура тамактаныш керек деп, туура тамактанат экен сиң ошонун баардыгы баягы ден соолукка аябай эле өзүн жакшы таасирин берет. Өзүнү кандай сезгенден айырмачылык болдубу? Спорт, туура тамактануу, мурда бир оор тамакты жеп алып эле оор жүргөндөй болот экенсиң. Спорт ба жеңил учуп калат экенсиң деп ушун чын гепке. Жок, бул жакта деген баягы биринчиден туура тамактанганды үйрөнөт экенсиң да. Баягы организмди кыйналаш керек. Мисалы жаңы тургандан кийин туруп алып эле камыр тамак же болбосо күчтүү тамак жеген болбойт экен да негизичи. Ошонун баардыгын баягы кандай десем спорт менен заниматься этип атканда ошонун баардыгын карап баштайт экенсиң да, тамагыңды да карап баштайт экенсиң. Ошондо сиз спорт менен машыкканда кечесиң аябай кызып атам. Мырзалардын сөзү болуп кетти. Булчу менен сезип атасызбы муну, жүрөк менен сезип атасызбы, акыл менен туюп атасызбы? Мен оюмча бул жерден жүрөк дагы бар, акыл дагы бар. Булчун менен да сеш керек. Булчу менен иштеш керек дагы, бирок маякта жеңип алыш керек башкысы. Албетте. Арсен мырза, билишибизче сиз футбол менен дагы алектенип келесиз. Футбол дагы ойнойсуз жана дүйнөлүк ушул клубтук популярдуу бир клубтардын фанаты катары дагы белгилүүсүз. Айтыңызчы, сиз үчүн футбол көрүү кызыктуубу же футбол ойноо кызыктуубу? Менин оюмча эң биринчиден футболду көрүп туруп анан футбол ойносоң аябай сонун. Ошондо биздин убактыбыз саат боюнча Реал Мадрид менен мисалы Барселона кезигип саат 12:30 бүтсө түнкү. Футболдон чыгып анан кайра футбол ойнойсуң. Футболдон чыгып футбол ойнош керек. Канча сен сыр кылып атпайсыңбы? Элге айталы да Арсен мырза кайсы футболдук клубтун күйөрманы? Сиз кайсы футболдук клубтун күйөрманы? Барселона. Барселона. Анда сүйлөшпөймүн десизби? Ким мен Реал Мадридисмин да. Ким алып келди эле Барселонага сизди мындай өзүнүн эмесине ойноо. Чыным айтсам бул жактан Мессиго дейм. Баягы Месси чыгып аткан кезде мен дагы баягы чоңоюп келеаткан кез болчу, бир 19 жаштарда 20 жаштарда жаңы чыгып келеаткан, ошонун баягы ойногонун байкап аябай жаккан болчу. Ошондон баштап көрүп азыр Месси кандай болуп кетти эми баардыгыбыз билебиз. Ал эми Месси демек башка футболдук клубка кетип калса, демек сиздин табитиңиз дагы өзгөрүп калышы мүмкүн. Менин оюмча бул андан эмес, баягы өзүнүн негизи Барселона клубунун өзүнүн баягы тактикалары жагат, оюнчуларга болгон мамилеси жагат, игрокторду кантип алышат ошолору жагат, баягы өзүнчө баягы жактырган нерселери бар да. Анын үстүнө канча кетпейт да Месси Барселонада. Ооба да, анын ошол жактан чоңойткон да. Туура айтасыз. Ал эми биз эртең менен сиздин Баястан менен болгон чыгармаңызды көрдүк. Тиги эле азыр кандай жаңылыктар болуп атат, балким жакында сиздин кандайдыр бир ырды күтсөк болот же болбосо кандайдыр бир конкурстарга катышасыз дегендей. Албетте, Кудай буюрса эртең съемка болуп атат. Ошого 2 жумадан бери даярданып атабыз. Кудай буюрса ошо тиги жаңы клуб ачылган, ошол жактан танцевальный клип тартайлы деп атканбыз. Биринчи жолу өзүм сценарий жазып эртең режиссер дагы болом, өзүм дагы главный ролду ойнойм. Ырдайсыз буюрса? Албетте ырдайм дагы. Универсалдуу болуп көрөйүн деп атабыз. Клипти сиз өзүңүз тартасызбы? Клип жок. Клипти өзүм досум Эрнис Сыдыков тартат. Ушунча ушул маселеден улам бир суроо жалып жатат да, ушул сиздин пикириңиз боюнча Кыргызстанда биз өксүгөн, биз аксап жүргөн эң чоң маселелердин бири биздин профессионалдык деңгээлибиз да. Анан ошондо кандай болуп калат? Ар бир адам өзүн ар кайсы тармакта сынап коюп жүрө берсе жакшыбы же чындап эле баарыбыз мындай бул жака менин көзүм жетпейт, колум тийбей эле койсун, мен билген тармак
тармақты аққан бұлақтай тешіп кетерен деген ойды қолдайсыз ба? Шой көн бүресін? Шын айтсам, адам баяғы бірінші көрш керек деп ойлаймын да. Егер де ошол қылатқан іші қолынан жақсы келіп, баяғы ел деген таразы да. Егер де елге жағып атса, мен ойымша ал адам ошол нәрсесін дағы ішке аштырыш керек. Егер адамдар болады, баяғы ошол нәрсені қылып көреді, болбай қалса дағы қылып көреді, болбай қалса дағы қылып көреді. Кечкечен көреді, көп беттенім, ал болбайды деп ойлаймын да андай нәрсе. Арсен мырза, айтсаңыз, сіздің мысалы телеге шыққанда титрлердің астында азыр Арсен деп тұр, астында ырчы деп шығып атпай ба? Анан ошол жаққа чекитті қойбайсыз да сөз түрде үтір қоясыз тұр, анан кейін Арсен ырчы дегеннен кейін қайсы бір намдардың болушын қалайсыздар? Продюсер, спорт ойыншысы, атлетика ойыншы, чемпион, бильярдист бәлкім? Баяғы еркек кішіге 70 жыл аздық қылады дегенде баяғы мен бүттік жағынан жетішкім келеді. Бұл спорт кодылымен баяғы баш отымен берілген жоқпын. Мен біліп отырмын, бұл жерде баяғы ең бірінші основной фундамент бұл ырчылық та менікіш. Бирок эркек болгондон кийин спортменде заниматься этиш керек, ал жактан да өзүн көрсөткүм келип атат да. Жакшы, анан мындай бир суроо берген турат, канышы өтө кызык болуп атам, кечиргесиздер, ушул убактыбыз өтө аз. Көп ырчылар, бир гана Кыргызстанда эмес, керек болсо азыр мына Панама гейт деп дүйнөлүк бир чоң ызычуу чыгып атат. Путиндин кол астындагы чоң музыкант байкелерибиз дүйнөнүн капчыктарын Панама өткөрүп атыптыр. Бизнесмен айттым эмеспи? Кандай бизнесмен айттым эмеспи? Кандай бизнесмен, албетте азыр мисалы 27-ге чыктым. Анан кийинен баягы баардыгы эле сурай берет да, сен ырчылык менен акча табасыңбы? Андан тышкары бизнес кыласың деп. Албетте мен өзүм дагы башка нерсе менен дагы алектенем. Бирок эми ал нерсени эми кандай десем, мал менен дагы заниматься этебиз. Анан кийинен бул үй бүлөбүз боюнча да анан. Андан тышкары Кудайга шүгүр, ырчылыкты деле бул деле бизнес. Буну деген туура колдонсо ошол нерсени расширять этип, офис кылып, баягы кичине дагы мындай серьезныйраак подход кылса, менин оюмча бул нерседен дагы көп нерсе жатат. Абдан жакшы, чоң рахмат сизге. Айтыңызчы, сиз гаджеттерге кызыгасызбы? Эми кандай десем, мисалы акыркысы жаңы чыкканда, ай жаңы мына ушундай телефон чыгыптыр, алыш керек деп. Жок, андай жок. Мен баягы көбүнчөсү ошо менеджерим дайындап коет баардыгын, анан ошону алып жүрөбүз. Туура, чоң рахмат. Ал эми билесизби, бизде дүйнө жүзүндө акыркы кезде техника жаатында кандай жаңылыктар болуп жатат деп кызыгып калсаңыз, азыр бизде Технак Тайм рубрикасы айтып берет. Андан соң Арсендин жагымдуу музыкалык чыгармасы улантат. Айда арчагында жүрүп, айласыздан үрүп, сен ак сүйүүңө багынып бердиң. Бауа, сен жалгыз калбайсың жалганда, көздөрүм күйүп жанганда. Себепсиз жанып жалынба, жалынба. Сен байралы ага байланба, табасың бар мен жазганда, тагдырым сага жазганда, тагдырым сага жазганда, тагдырым сага жазганда. Адилетсиз сүйүү азабы кыйнады. Айланчык тап кызда анын кыйбады. Көздөрүмөн түрөп, көз жашы төгүлөп, эзага баттып не ылады. Сен жалгыз калбайсың жалганда, көздөрүм күйүп жанганда. Себепсиз жанып жалынба,
жалынба. Егей-егей, сен байралып аға байланба. Табасың бақтым жасқанда, тағдырың саға жасқанда. Тағдырың саға жасқанда, тағдырың саға жасқанда. Сен жалғыз қалбайсың жалғанда, көздерің күйіп жанғанда. Себепсіз жанып жалынба, жалынба. Егей-егей, сен байралып аға байланба. Табасың бақтың жасқанда, тағдырың саға жасқанда. Тағдырың саға жасқанда, тағдырың саға жасқанда. Ау, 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 ау